Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Москабар YouTube каналы. Урматтуу достор, сөздүн башы Бабушинская метродон башталсын. Урматтуу достор, «Бирик, кыргыз, бирик» деген долбоор өзүнүн парикмахерскаясын ачты, парикмахерская БКВ. Урматтуу достор, Бабушкинскаянын төртүнчү выходунда болгону бир мүнөттүк жерде уже парикмахерская именно кыргыздар үчүн ачылды. Өзүңүздөр көрсөңүздөр болот жолду. Торговый центр, ориентировка ушул торговый центрден могул каптал жагынан, сол жагынан басасыздар. Түз бассаңыздар эле, ровно бир мүнөттүн ичинде барасыздар. Анда эмесе, «Бирик, кыргыз, бирик» долбоору кандай долбоор жана элибизге, жерибизге кандай жардам бере алат деген суроолорго да азыр ушул чыгарылышыбызда бир мүнөттүн ичинде сиздерге айта кетем. Биздин парикмахерскаянын салондогу стрижкалардан келген чистый прибыльдан 20 проценти кайрымдуулукка кетет. Бул биздин мекендин өнүгүүсүнө жана ошондой эле өзүбүздүн кыйналган жарандарга жардам беребиз. Например, сиздер келип, биздин парикмахерскаядан өзүңүздөрдү чачыңыздарды 400 рубльге алдырып кеткен болсоңуздар, ошонун 50 рублү кайрымдуулукка чогула берет, урматтуу мекендештер. Жана ошол чогулган акчаны биз өзүбүздүн мекендештерге жардам беребиз, урматтуу достор. Жана сиздерге бир историяны айтып кетейин эле, «Бирик, кыргыз» долбооруну түшүндүрүп кетейин. Уже биз өзүбүздүн парикмахерскаяга келип калдык. Мынакей, урматтуу достор, парикмахерская биздин сол жагыбызда жайгашкан. Могул жерде эле парикмахерская, стрижка, окрашивание, маникюр, педикюр, коррекция, окрашивание баары бар. Жана ушул жерден эле туура киребиз, ушул эшик менен эле кирип келебиз дагы. Могул жерде уже оң жакка бурулганыбызда биздин парикмахерская, туура кирип келгенде эле кайрадан эле оң жакта уже бизде стрижка, окрашивание баары жазылган. Могул жер биздин парикмахерская БКВ. Ушул жерде азыр кеңирээк дагы маалыматтарды айта кетебиз. Парикмахерская БКБда биздин кызматтар жөнүндө айта кетейин. Мужской стрижка 400 рубльдан, жуушу бекер болот. Женский стрижка 500дөн башталат жана айымдарга маникюр 400дөн башталат. Баары комплекс болгону гана 1300 болот. Комплекске эмне кирет? Выравнивание, снятие, гель лак. Комплекс педикюр 1800 болот, наращивание ресниц жана 1600дөн башталат. Вечерние прически, перманент жана көп услугалар бар жана сложный окрашивание, выход из черного бар. Экранда көрсөтүлгөн номерлерге заранее жазылып келиңиздер, күтөбүз. БКБ парикмахерскийде азыр сонун акция жүрүп атат: айымдарга выход из черного жана сложный окрашивание кылдырсаңыздар, стрижка менен уход бекер болот. Мынакей, урматтуу достор, парикмахерская БКБнын кызматтары тууралуу өзүңүздөр угуп кетиңиздер. Биздин парикмахерскаяда арзан жана сапаттуу стрижкаларды жасатып кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле, урматтуу достор, эскерте кетчү нерсе, биздин эң өзгөчөлүгүбүз бул: сиздер келип чачыңыздарды алдырып кеткен болсоңуздар, ошонун 20 проценти кайрымдуулукка жана мекендин өнүгүүсүнө жумшалат. Сиздер чачыңыздарды алдырганча жана кайрымдуулук ишке да себепкер болгон болосуздар. Жана ошондой эле ушул видеого катталып, лайктан басып, достор менен бөлүшүп койсоңуздар, ошол деле сиздердин кайрымдуулукка болгон чоң салымыңыздар болот. Ошон үчүн баарыңыздарга ийгилик! Бирик, кыргыз, бирик!